своей женой. А если ты молча едешь, проблем Хорошо, нет. У вас регистратор есть в машине? Конечно, Вы же есть. на камеру снимаете. Всё снимаю. Вы, наверное, зафиксировали, как я плохо вожу, да, Естественно, машину? естественно. Ну, хорошо. Э, брат, сенчи алда формаңды чечсеңчи, мен менен сүйлөшө албайсың эркек. Жөнүнө койчу. Сен алдаган жазып берем, төлөйсүң. Либо төлөйсүң. Брат, мен сагачы. Камеранын аркасында туруп. Кайсыл эмеден десек, бул эмне болду, бул камера звук түшүп атат деп, бул жакта ушундай болуп атат да. Анан бул кандай болуп калат ошондо? А так баары мыйзам чегинде жазылып атат, колду коюп атат. Алло. Ты что мне толкаешь, эй? Эй, что так делаете? Эй, ключ бер мага, ключ бер дейм. Кандай ключ? Почему руку прикладываете? Убери, руки убери. Ключ бер. Можете убирать руки? Я. Ана эмне болду? Эмне болду деп? Э, братан, болсоң? Почему так делаете? Эй! Ключ мага кой. Болду дейм мага. Ты! Потом увидите. Братан, маза жок. Болду дейм. Саламатсыздарбы! Эфирде коомдук тартипке көз салып, мыйзамсыздыктарды чагылдырган New TV патруль программасы Чүй облусунан жана Бишкек шаарынан тартылган кылмыш кырсык фактылары менен тааныштыруусун улантат. Автомобиль Lexus. Можем, да, проехать? Бул Lexus үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу унааны башкарып бара жаткандыгы шектүү болгондуктан, инспекторлор тарабынан токтотулду. Текшерүүгө алган учурда айдоочудан аралыктан спирт ичимдиги жыттанып жаткандыктан, инспекторлор аны наркология борборуна алып барышты. Что? Как? Давайте. Что? Ничего, ничего, это его работа. Он меня снимает. Пусть тебя и снимает, а не он меня снимает на данный момент. Если моя физиономия будет на экране, ты будешь виноват. А если ты молча едешь, проблем Хорошо, нет. У вас регистратор есть в машине? Конечно, Вы же есть. на камеру снимаете. Всё снимаю. Вы, наверное, зафиксировали, как я плохо вожу, да, Естественно, машину? естественно. Все хорошо. Все, Давайте, поехали. если вы недовольны тем, что я плохо Поехали, вожу, говорю. вы На штрафстоянку поехали. Зачем? Че ты боишься? Давайте, вы же только что сказали. Что ты боишься? Ты что, трус, что ли? В смысле трус? В прямом смысле ты трус. Давайте, хорошо. не Ты будем просто трус. Не будем друг друга провоцировать. Поехали. Хорошо? Я же Не подчинился. поеду я. Я тебе Не поеду. подчинился. Я сказал, Я не тебе поеду. подчинился. Я уже вызвал Сел пока. рядом. Я отказываюсь. Ваша претензия? Я еще раз говорю, я отказываюсь, я в суде буду доказывать. В суде вы ничего не Ну, докажете. это мои проблемы уже, не ваши, это явно. Вы напишите, что я отказываюсь. Наркология борборуна жеткен учурда айдоочу текшерүүдөн баш тартып, биздин чыгармачыл топту камерага тартпоону эскертип жатты. Так и напишите, что молодой человек Морозов Сергей Владимирович отказался от экспертизы. Я буду в суде доказывать то, что инспектор был чуть не прав. А в чем он был не прав, это мои проблемы. Прав, не прав, инспектор. Я отказываюсь проходить экспертизу. Акт составляйте. Составляйте акт. Пожалуйста, ваше право. Если уважаемое мое лицо засветится, то, извините, я подам тогда в суд. Пожалуйста, так снимай. И так Без всё проблем. будет. А лицо, будь любезен, не снимай. Это ты не имеешь права лицо снимать. А вот так, пожалуйста, снимай. Разговоры снимай. И все остальное снимай. А лицо ты не имеешь права снимать. Көп өтпөй инспекторлор айдоочуга айып баракчасын түзүп, автоунаасын убактылуу токтотуучу жайына киргизишти. Отказывайтесь от росписи. Отказываюсь от всего, от росписи, от всего остального. Я от свидетельств уже и отказался. Я буду в суде доказывать свою правоту и все остальное. Все хорошо, Да, мы хорошо. Вам ничего не нужно. Ни протокол, ни копия. Все нужно. Все нужно. Всё И нужно? копию, и протокол, конечно. То Что есть, ты хотел? Хорошо, Все нужно. Штраф даже, вот штраф даже. Всё Все хорошо. нужно. Все нужно. Хорошо, тогда это, выслушайте меня. Слушайте, Вы я. сейчас, как вы отказываетесь от росписи, как я вам дам копию, Вот если вы так, откажетесь вот от так. росписи? Ну, два заполняй, один тебе, один мне, и все. Нет, тут два уже заполнены, я уже заполнил. Один себе, один мне. Все хорошо, тогда Всё. распишитесь, то, что вы Нет. взяли копию. Нет, я не буду расписываться. Я не могу Нет. вам дать, хорошо. Ну. Вот ваше водительское удостоверение и Мгм. здесь Всё, хорошо, все хорошо. Хорошо. Если вы отказываетесь Да, я отказываюсь. от росписи, Да. от любой росписи, От любой то я росписи не могу. Ну, хорошо, не можете. Пока вы нет, пока вы еще себя не считаете нарушителем, вы Да, можете я не считаю не себя подписывать нарушителем. ничего. Да, Всё всё хорошо. правильно. Жаңы келдим, жаңы айдап баратам. Правада штрафтар жок байке? 10 000 эсептейин. Жаңы сыйрдыңыз да? Алып кет. Абдрахманов менен Киев көчөсүнүн кесилишинен бул күмүш түстөгү Hyundai Sonata үлгүсүндөгү автоунааны алдыңкы терезесин караңгылатып алгандыгы үчүн инспекторлор тарабынан токтотулду. Эми аны каяктан көчөгө таштап кетпейсиң? Эми бул жагын түшүнүш керек, иә. Жүктөп басып. Эми жүктөгөн акча да, эми карапайымга каякта эми? Түшүнүк бир эме берсеңер деле, исключение берип. Жа, сыйыр эле салабыз азыр. Сыйрып протокол түзүп беребиз, байке. 20 000 сомбу? Эми аны кылбагыла, эми астагфирулла, биз эми 20 000 эмес. Табай эле, бияк биягын жууп салдык. Айдоочу көп өтпөй инспекторлорго нааразы болуп, автоунаасы Кыргызстанга жакында эле келгенин билдирип, кызматкерлер биринчи айдоочуга жөн гана эскертүү бериш керек экенин айтып жатты. Номер алмайынча биз сага протокол жазбайбыз. И астын бир слоюн, ошолордун көбүнчө сыйрыз. Эми оформление кылыш керекпи, брат? Оформление кылыңыз да, машина. Эми муну билесиң, дистанционно кыла албайсыз да. Бир жерден бир жерге физически алып барыш керек да, туурабы? Эми ошого уруксат бериш керек да, биз номер жүргөн кандай. Бул жак жүрүп атасыз, бирок Эми тонировканы көрүп атпайсың, брат. Алдында бир слой сыйрылды, а блин, кол ооруп калды, сурадык гаишиден. Эми бул деген эми адамгерчилик болуш керек да, эми 20 000ди мен эми буга нарушение кылсам уже. Эми үйгө жетип алыш керек дейсиздер. Хорошо, эртең сыйрылгыла, повторно көрсөм бир жөн, эртең күндүз айдап жүрсөм бир жөн. Инспектордун аймагында, Кыргызстан аймагында, байке. Тонировкага уруксат берилбейт. 80 000 сом. Сен азыр наоборот, хорошо, брат, по законучу, камераң көзүнчө, базар жок, сага мынтип койсоң болот да, мен сага предупреждение, сен бүгүн машинаны чыгарып келатсың десең деле, сага эч ким эчтеке дебейт. По закону можно эми, сен эме менен жалобка барып атасың да, туурабы? Түшүндүрүү иштерин жүрүш керек да. Не обязательно кармап туруп эле мени жаап салыш керек, туурабы? Түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, протокол түзүп, алдын ала. Эми 6000 деген, брат, бул эми Скидкасы мындай. бар, 20 000 сомдун скидкасы бар. 20 000 скидкасы, 6000. Мен эле түшүнүп турам, 70%. Бул эми чоң акча да карапайымга. Мен муну деген канча мээнет менен эметип, и тем более законный түрдө мен сурадым. Сен байке сыйлабайсың. Э, сыйрыдык, ишенесиң, сен кантип сыйрыдың, билбейм мен, брат. Колдорум ооруп калды, дос балам экөөбүз. 2 саат, 2 саат турдук ар жагынан, даже мына эме зажигалка менен күйгүзүп эме. Байке. Жок, мен эртең өзүм чечип алам. Актан утулсам, мен төлөйм. Жок, ошондо сен анда ошондо сен азыр мени коркутуп атасың да. Сен не согласен болуп, обязательно төлөшүң керек. Оспаривать этсең, машинаңды алып кетем. Сизге навстречу барып, на место устранить этиңиз. Сыйрып бердик, туурабы? Сыйрыдык го, макул дедик. Сыйрып бердик, мен туурабы, колум туурабы? жетти. Бул Анан кайра туруп, мен не согласен. Жок, эми, брат, эми бул Навстречу барып коюшуң керек. Дос, сен айтпадың, бияктан эски бияктан сыйрып салсаңар, бияктан анда можно Протокол депчи. түзүп беребиз, кете бересиңер деп айтпадымбы? Эми болду, эми эртең оспаривать этип алалы биз катса. Эртең стоянкадан бар, оспаривать этип. Эми ошондо кандай болуп калды, брат? Экөөбүз урушалыбы азыр? Кандай болот? Сен камерага таянып атасың. Эми сен 20 000 сом коркпойм, сен просто закондуу иш кылбайсың деп жазып бер. Жаман эмне кылып атабыз? Эмне болду, брат, эмне болуп? Эртең жолукпай калчу деген иштей болчу. Алдагы деген сен жазып берип атасың, закон ушундайбы? Мен эртең хотя бы оспаривать этишим керек. Эгер утулсам, төлөйм. Эми укугуң эмне? Сен менин укугумду төлөп атпайсың, туурабы? Э, сен төлөп атасың, азыр жазып берем. Сен макул болсоң, э, брат, сенчи алда формаңды чечсеңчи, мен менен сүйлөшө албайсың эртең. Жөнүнө койчу. Сен алдаган жазып берем, төлөйсүң. Либо төлөйсүң. Брат, мен сагачы. Формаңды чечсең бар го, брат, формаңды чечип, башка эми жолуксак бар го, сен менин жанымда сүйлөй албайсың. Ошол, мен сага мындай эле жаатан бери жөн конкретно тартынан сыйласак, мен сага черный деп атам го. Черный деп атам. Кандай сен? Сен коркутуп атпайсыңбы? Сен айтып атасың, согласен болсоң, төлө. Мына могу жерден согласен болосуң, машинаңды айдап кетесиң. Болбосоң, сен вариантың жок деп атасың. Кайда жазылып турат ошондо? Навстречу барып атса, кайра тескери сүйлөп атат. Кандай навстречу барып атасың сен? Эмне навстречу барып атасың? Э, навстречу барган адам диалогко барат. Объяснять этет. Протокол жазып, дальше кете беребиз деп мен сизге айттым го. Туурабы? Эми протоколду оспаривать этиш керекпи биз? Ошо негизи мону менен, байке. Жок, сен оспаривать этсе болобу? Же сен эмне билейин? Акырыныраак сүйлөңүзчү, байке. Э, болдучу, брат. Эмне болду эми? Эмне болду? Акырын сүйлөсөң. Сага эмне, колум тийип атабы? Жок. Кандай дарылап атасың? Дарыласам, эртең чеч да, формаңды чалып туруп, мени таап ал. Кандай болсо. Сүйлөп эле мен сизге, байке, форма чечип атасыз. Сен адамдын Бизнеске чейин кете. Сен нервиң көтөрүп турупчу, жаатан беричи. Азыр Мен сизге жаман бир нерсе айттымбы? Сөктүм. Жок, сен возможность бер мага анда. Мен оспаривать этип, Все болду, утканда. оспаривать эте бериңиз, байке. Мен не согласен деп жазайын дагы, кетейин анда. Кете бериңиз, байке, пожалуйста. Кете бериңиз, байке. Кака кете берейин? Баштан Бер да протокол, мейли, айдап кете берейин. Жазып берип атат, байке. А эмне, анан сен коркутуп атасың? Кыйкырмас да, акырын эле сүйлөңүзчү. Э, брат, айтып атам, эркексиң, номерин жазып ал, эртең дарылаган Жүрмөк белем, сурап ал байке. анда. Жүрмөк белем мен, байке. Жүрбөйсүң, конечно. Сен деген моундай карапайым бар го, диалогко баргыла, жөн эле баарын эле сыгы бербей. Мен сага мажор болуп, мен моякты мас болуп айдап жүргөн жокмун. Татынакай, законный түрдө жүрөбүз. Сиздин нарушенияңызга эле протокол түзүп берип атабыз. Э, это не нарушение. Кайда жазылып турат бул жаңы растаможка болуп чыккан машина? Разница жок, Оформлениясы байке. жок. Кайсы кимге жазып атасың сен азыр? Разница жок. Сиз кимден кандай укук алгансыз, билбейм, байке. 10 күндүн ичинде келип оспаривать этиңиз, байке. Жазып бер, дос, жазып бер. Жазылды. Номериңди жазып алчы, ошончо эле дагы сүйлөшөт, көрөйүк. Смело эле коркутуп атам, жазып бер, болду. Камеранын аркасында туруп алып. Кайсыл эмеден десек, бул эмне болду, бул камера звук түшүп атат деп, бул жакта ушундай болуп атат да. Анан бул кандай болуп калат ошондо? А так баары мыйзам чегинде жазылып атат, колду коюп атат. Байке. Эми ошол жерден мен мага бир суроого жооп берчи. Мен не согласен, эртең оспаривать этип алган укугум барбы? Макул, байке. 10 күндүн ичинде келип обжаловать этесиз. Өзүн жашырып атат, тартып атат. Ол жака тонировка на месте устранен. Мыйзам чегинде жазылып атат. Мыйзамда каралгандай, айдоочуга 20 000 сом өлчөмүндө айып пул жазылып, өзүнө түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Защитный пленка. Брат, жаза бер, жаза бер. Сиз келсеңиз. Жазып кое бер, мен кол коюп берейин. Не согласен деп жазып кое берчи. Сиз жазасыз да. Эмне жазайын? Не согласен деп атпайсызбы? Ол жака Анан а сен ошондо машинамды жүктөп кетем деп атасың. Айдалып кетебиз. Көтөрүңүз кичине. Бул кара түстөгү Mercedes Benz үлгүсүндөгү автоунааны наркология борборунан кезиктирдик. Анда айдоочу автоунаасынын эки каптал терезесине эч кандай уруксааты жок кара жалтырактарды чаптап алган. Лучше хотя чыгарайын да. Байке, чечиңиз. Өзүм чечишим керек да. Көп өтпөй автоунаадагы кара жылтырактар ордунан сыйрылып, айдоочуга 20 000 сом өлчөмүндө айып баракчасы түзүлүп берилди. Ооба. Где водительское удостоверение? С собой? Машина немного сломалась. Валейкум ассалам, машина. Түнкү саат 2лер чамасы. Бул күмүш түстөгү унаанын айдоочусу автоунаасын айдап бара жаткандыгы шектүү болгондуктан, жол кыймылын көзөмөлдөө кызматкерлери тарабынан текшерүүгө алынды. Стоим? Какую стоите, блин? Едете. Эй, жактан келатасыңар, түшүп. Мы стоим. Все хорошо. Так. Че, извини, запаска есть? Поставь давай. Давай, поставь. Мына тура албайт экен. Документтер берчи. Где документ? Иә. Документ. Эмне үчүн? Мына водительский техпаспорт берчи, канам, машинанын документ. Не, ну. Билет. Или вы трезвый? Трезвый, да? Портал чыкыры. Порталдан. Да, портал документ болбой калды. Не, зачем меня это? Эй, Айдоочу автоунаасынын дөңгөлөгү жарылып калганын айтып, ошол унаасын жарылган дөңгөлөк менен айдап жүргөнүн түшүндүрдү. Көп өтпөй кызматкерлер унаанын дөңгөлөгүн алмаштырууга жардам беришти. Муну кантип которобуз? Где? Портал чакырып берейин. Есть запасной? А? Конкретно карай. Ключ мама. Вы о чем говорите? Ключи от машины. О чем говорите, говорит? Еще раз повторяю. Братан, Ничего, айдоо. Жөнүн кой. Эй, я еще раз говорю. Я не стоял. Акыры кызматкерлерге баш ийбестик көрсөтүп, айдоочу унаага тиешелүү ачкычты кызматкерлерге берүүдөн баш тартты. Нет, нет, нет. Ключи. Жок, бул камера жаппады атам. Да, все понимаю. Ключи, Вот, ключи вот, от машины, мой да? свидетель. Хорошо. Ключи от машины. Нету. Нету ключей. Бол, бер. Нету ключей. Я не был за рулем. Я не был за рулем. Машина стояла здесь. Убирают, наши Машина стояла здесь. имущество забирают. С рук прям тянут. Алло! Ты что мне толкаешь, эй? Эй! Что так делаете? Эй, ключ бер мага, ключ бер дейм. Кандай ключ? Бер мага. Почему руку прикладываете? Убери! Руки убери! Ключ бер. Можете убирать руки? Я! Я! Ана эмне болду? Эмне болду? Эй, братан, койсоң. Почему вы так делаете? Эй! Алып элечи. Болду дейм. Байке, потом увидитесь. Братан, базар жок. Алып элечи. Болду дейм, эй. Көп өтпөй кызматкерлер айдоочуну наркология борборуна алып барышты. Наркологиялык текшерүүдөн соң айдоочудан спирт ичимдиги аныкталып, автоунаасы айып короосуна токтотулуп, өзүнө айып баракчасы түзүлүп берилди. Что пили? Водку, пиво, коктейль, коньяк. А? Пиво? Да, пиво таким пьяным можно быть. Он реакция, видите? Реакция. Вижу. Вот она ваша. Видели? Айдабай коеюн деп менигине. 37. 37. Мен мына кол кой, туранын берем колуна. Брат, эки жерге. Бул сен ичип алып машина айдаган үчүн эле. Башка эчтеке жок бул жерде. Эки жерге.